Жана бир салым кылды эле, жетишпей калдым да. Сооруң куттуу болсун. Кандай өтүп жатат эми? Жылда өтүп келе жатырлар, быйыл үчүнчү, төртүнчү жыл. Булак жакшы, кудай кааласа. Элдер салым кошуп, ошонун аркасынан ушу улак болот. Базар болгон эли Россияда мигрант болуп иштеп жүргөндөр акча салып атат, айлык өткөр, колунда бар бай акелер дагы салым кошуп атат. Колунда бай бар, барынча, аларынча кошуп, улак болуп атат. Туура. Ушу улакта анча мынча кемчилик болот. Жакшы. Мына жаманын жашырып, жакшысын ашырып, а, кудай кааласа, мына. Ушу кандай эмне деп коет эми, заманга жараша эле улак болот. Баардык жерде эле ушундай улак болот, эл катары улак болот. Биз дагы көрөбүз азыр башка. Манас палбан болду, мына Чкаловдун палбаны, жаш палбан, Эреңиштин чемпиону Манас. Ушу колуңдагы шлемди бир көрөйүнчү. Мына буну бир жерден алган болсо керек, бирөө же подарка кылып ыйгарган болсо керек деп жүрдүм эле, мына өзү тиккен экен. Мына карагыла, бул танка менен атсаң хам сезбейт да бу ичи. Молодец, башың таштан болсун, ден соолук берсин, а. Мына өзү негизи жанагы жүгөн, ушундайларды да жасайсың, а? Өнөрүң өркүндөй берсин. Жигитке жетимиш өнөрлүк аздык кылат дейт го. Сооруң куттуу болсун, а. Элдин уулу болуп жүрө бер, а. Ар дайым ушу Базар Коргон сен менен сыймыктансын. Ар дайым ушу Базар Коргон айылына башка жактан ушу жакшы жакшы баталарды алып кел. Өмүрүңө береке болсун.